Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Мына сиздер издеген оңдолгон Арашандын полдору сатылат, достор. Мына тактайлар. Тактай дедим. Койканада болуп пол. Көрдүңүздөрбү? Биз жарманкедебиз, Ленинский Баткен жамаатынын Арашан көргөзмөсүндөбүз. Мына. Сиздерге азыр мына жактан толук маалымат берип өтөбүз. Лайкты басып колдоп туруңуздар. Ушундайларды издегендер менен бөлүшүп кетиңиздер видео менен. Байка, ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Так, могул бир баягы болуп калабы ушунда? Мунун Штугу. Штук. Жарым квадрат болот. Жарым квадрат метр. Жакшы. Так, мунун размери ошондо 50гө 1. Анан мунун ширинасы могул. Высотасы. Высотасы 4,5 экен. Бул баягы эле эмне деп коет элем материал? Пластик, а? Жакшы, бул Бирок медь бар мыналардычы. Ичинде медь бар ошондо, мына арка жагынан дагы көргөзөйүн. Мындай мына экен. Булар Китайдан келеби же бизден чыгабы, кандай бул? Бул Китайдан келет бизге. Китайдан келет, а? Так, мунун могу жарым квадрат метр экен ошондо. Жарым квадрат. Баасы канча ошондо? Бир штугу 950 сом. Бир штугу 950 сом болот экен, достор. 1900 болуп калабы ушунда бир квадрат метри? 1900 болот экен, достор, мына. А кеми барбы, жокпу мунун? 200дөн көп алса, 900дөн болот. 200 мондай штуктан, а? Ооба. Көп алса, 900дөн болот. А доставкасы барбы, жокпу мунун? Доставкасы, ооба, уюштуруп беребиз. Уюштуруп беребиз дейт, достор, мына. Кыргызстан боюнча баардык региондорго. Мына койдун астына поддон дейт. Могу номерлерге чалсын да. Ушул номерлер, бияк Инстаграм. Так, могу Инстаграм баракчага катталып кетиңиздер. 500 килограмм көтөрөт. Мунун грузоподъемность деп коет го. 500 килограмм көтөрөт экен. Мынакей. Угольникке отургузасыздар. Угольник? Яны угольник келет. Ярым угольник. Ошол угольник. Мына өзүбүз эле, мисалы, Чүйдө бир жерге алып барып жасагыла, көбүрөөк объем десе, барып жасап бересиңер же оңой элеби бул? Оңой эле, ошо угольник варить этесиңер, темирге эле мындай отургузасыңар. Мындай кылып. Жакшы. Мынакей. Оңдолгон поддон издегендер. Пол да эми, пол. Жакшы. Достор, могу номерлерге чаласыздар. Кимге керек болсо, ошол менен бөлүшүп кетиңиздер. Соодаңыз берсин, жакшы сатыңыз.